Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүздүн унаасы. Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Өзүнчө бир видео кылып чыгарылыш жасап атабыз. Mercedes Benz Sprinter 300 канчанчы модель? 316 модель. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде, жайкы. Азыр сырткы, ички көрүнүшүн көрсөтөйүн дагы, анан маалымат кагазын көрсөтөбүз толук түрдө. Мына, байкап турганыңыздардай, жүргүнчү ташуучу, фаркоп бар. Келиңиздер, салонун тартып коелу. Мынакей салону, шаар ичиндеги каттамга ылайыкташтырып жасалган экен салону. Эки люк бар могу жагында жана кармагычтары мындай темирден жасалган экен. Так, система стабилизации дифференциалов бар, жакшы. Канча орунду? 16 орунду. Эми мост, коробка, мотор баардыгы жакшы абалда дейт. 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7. Ээсинин байланыш номерлерин ооз эки түрдө да айта кетейин: 220 00 97 00 жана 701 13 14 37. Мынакей, азыр өзү жүргүзүп койгон азыр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички, сырткы абалын көрсөткөн аракет жасадык жана кошумча маалыматтар дагы, негизги маалыматтарды айта кеттик. Эгер өзүңүздөрдө дагы кандай бир суроолор пайда болсо, азыр айтылган жана көрсөтүлгөн номерлерге менен байланышып, ээсинен түзмө түз так жоопту сурап билип алсаңыздар болот. Эми баасын айта кетели: 650 000 сом деп атат, кеми бар. Унаа Ош шаарында эле болот да, эми Ош шаарында эле болот экен. Башка айта турган сөздөр жок. Документтери жакшы. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унаа базарында туруп алып эле сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин байланыш номерлер 557 06 59 06 жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.